Ассалому алейкум, урматтуу катталуучулар, Нур Кейж YouTube каналынын көрүүчүлөрү! Кутман кеч, туугандар! Бизде дагы бир сонун машина сатыкка коюлуп атат. Шкода Октавия, 2018 жылкы, 1.6 автомат коробкада, туугандар. Машинанын состояниясы өтө идеал. Бизге оформление болгон жакында эле. Ограничение менен страховкасы бар, бир жылдык. Бир 2-3 миң берсеңиздер, сразу коштуруп беребиз, биздин паркта иштей бересиздер. Бир кол айдалган машина, нарындык, чисто баягы мен бул байкебизди нарындыктар барбы, саяктар барбы, жазып коюңуздарчы комментарийге. Саяк байке, сиз кыйынсыз деп тамашалаша берем, бирок машинени өтө жакшы карайт, өтө сонун карайт. Кечээ бияка сервиске алып кирип, полный жасатты окшойт. Ходовой, май сай дагы бир нерселерин койдуруп аткан. 24 миңдик жумуш кылыптыр балдар. И плюс запчасть аябайт машинеден. Эми мактай бербейин, машиненин өзүнүн состояниясынан эле көрүнүп турат, өзүңүздөр дагы көрсөңүздөр болот. Машиненин баасы боюнча, туугандар, 850 000. Торг болот, аз маз торг болот, туугандар. Көрдүңүздөр, черный панорамный крыша, могу эмелери бронь болгон, спойлер коюлган, тил дагы айланбай калды. Так, парктрониктер бар, баллондору жакшы. Так, эми ички салон боюнча көрсөтөйүн сиздерге. Так, бисмилля рахмани рахим. Бул жерде полный электропакет, блокировка, разблокировка. Так, электрический күзгү, подогрев бар экен. Сиденьялары бар жогу ордунда, ева ковриги дагы ордунда. О, бисмилла рахмани рахим. Пробеги 266 000, реальный пробег. Азыр от алдырып дагы көрөбүз машинени. Жакшы, өтө сонун да. Бул жерде штатный мафон болот, кондиционер, подогрев передний сиденья, автомат коробка, чехолу, подлокотник, задний чехолдору бар жогу ордунда, туугандар. Панель жактары көрүп турасыздар. Азыр мотор, анан багаж жагындагы бир сыйра көрөбүз. Так, кеттик. Байкем, капот жагын ачып бересиз, а мотор жагына. Так, арт жагы боюнча таза, бар жогу текчелери ордунда, бита жатабы, көрдүңүздөрбү? Машинеси бирок таза, өтө таза. Поворот повторительдер бар, крылолору таза, капоттун крышкасы таза. Мотор жагындагы мынакей көрүп турасыздар, бар жогу таза. Аккумулятор ар жак бери жагы. Документ боюнча биздин атыбызда, документ боюнча айтылды, бир жылдык ограничениясы менен страховкасы бар. Машинени сүйлөшөсүздөр, страховкага 2-3 миң кошсоңуздар, сразу жаздырып беребиз, ишти ала бересиздер. 850 000 плюс торг болот, варианты жок, только наличкага, туугандар. Видеонун темасында байкебиздин номери болот, чалып байланышып көрөсүздөр.